Аял киши эрини 3 жол менен байкалса болот. Негизи эле суроо пайда болот. Эркек кишини кантип колдой алат? 3 жолу бар. Биринчиден, албетте үйлөнөрдө эң чоң максат эркек кишиники ийгиликке чогуу жетсем, жанымда жолдош болсо дейт да. Кайсы жактан камсыз кылат дегенде, эркек киши туура аял кишини акча жактан камсыз кылыш керек. Бул шарт нерсе. Бирок аял киши кандай камсыз кылат деген учурда, биринчиден руханий жактан, экинчиден психологиялык жактан, үчүнчүдөн жыныстык жактан. Үч жактан сиз эриңизди бай кылып турсаңыз, эриңиз сизди материалдык жактан өтө күчтүү миллионер кылат. Миллионер болсоңуз миллиардер кылат. Ошондуктан сиз үч жактан өтө күчтүү басым жасашыңыз керек. Баягы эркек киши өзүн таппасаң, көчөдөн өзүн жоготуп, иштен айдалып кетип, иштери жүрүшпөй кирип келсе, психологиялык жактан атака кылышыңыз керек ага. Жакшы мааниде, жакшы сөздөрдү айтып, сиз колуңуздан көп нерсе келет, артыңызды карабаңыз, алдыңызды караңыз. Бул жоготуу биз үчүн эмес. Алдыңызда мен бар, сиз бар, мен бар. Түбөлүктүү эч качан сынбай турган сиздин эркиңиз бар деп колдоо көрсөтүп, дух берип, мотивация берип, ошо психологиялык абалдан чыгарып кетишиңиз керек да. Окуй билишиңиз керек эриңиздин абалын, эриңиздин маселесин. Ал эми экинчиден, руханий жактан эриңиз алсырап бара жаткан болсо, ибадаттарды таштап коюп, багымдыкка турбай коюп, Рамазан келсе розосун кармабай коюп, садака кылбай коюп, ихсан кылбай коюп, ошол учурда жардам беришиңиз керек. Эриңиз кийин ийгиликке жеткенде сиз кайрымдуулук кылып, эриңиздин акчасын, башкасын жакшы иштерге сарптап жүрүштү ойлобой, ошо ар бир абалда, кыйын абалдабы, жакшылык абалдабы, оор абалдабы айырмасы жок, күйөөңүздү кайрымдуулукка үйрөтүшүңүз керек. Үндөп турушуңуз керек. Жаңы жакшы идеялар келип турса, паланчага жардам берип коюң деп турсаңыз, күйөөңүз дагы билип турат, бул жакшы аял дейт. Сизге карата жүрөгү дагы жумшайт да. Демек, ошо рухий абалы, андан кийин бул психологиялык абалы, рухий абалды жөнгө келтирүү маселесинде дагы багымдатка ойготуп, тахажжудка тургузуп, чоң окуп, бул нерсеге жетер бакыт жок да негизи. Өзгөчө бир тамак даярдап чакырып, өзгөчө бир учурда отуруп, өзгөчө бир жакындык кылуу бул эркекке өтө керек нерсе. Ал эми үчүнчүдөн, жыныстык жактан сиз ток кылышыңыз керек. Эркек киши өтө ач калат. Өтө ач калат. Качан? Жыныстык жактан. Ошондуктан күйөөңүздү эрте менен дагы, кечкурун дагы ачка калтырбаңыз. Мен курсагын айтпай айтам, башка мааниде. Себеби көчөдө олжолор көп да. Атып кетем деген коён, кийик, бугу, башка нерселер өтө көп. Күйөөңүз башкаларга жем болуп калбасын. Ошондуктан ток чыгарыңыз үйдөн. Үч жактан бай кылыңыз күйөөңүздү.